Мішкек-Қош ұна жолына қар көçük түшті, бұл туралы Өзgeçше Қырдаалдар министрлігі bildirdi. Аталған трассаның 207-ші чақырымында 3 жерде қар көçük түсіп, жолдың бір тарап бөтен жабып қалған. Бірінші жерде 3600 куб метр, екінші жерде 600 куб метрді түзет жолдун бир тарап жагын жаап калган кар көчкүнүн 1530 бир миң куб метрди түзөт ал эми үчүнчү жерине жүз беш куб метр кар көчкүсү түшүп жолго жеткен эмес ошондой эле эки жүз сегизинчи дагы жалпы көлөмү 105 беш куб метр келген көчкү бар деп айтылат маалыматта министрликтен кошумчалагандай жабыркагандар жок учурда жеринде атайын техника тазалоо иштерин жүргүзүүдө